Ассалам алейкум, урматтуу Тез кабардын катталуучулары, көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу мекендештер! Бүгүн биз метро Новогиреево метрого келдик. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Кудайга шүгүр. Ден соолуктар, үйдөгүлөр тынчпы? Тынч, рахмат. Урматтуу мекендештер, бул жигитти таанып жатсаңыздар керек. Биз баштан эле магазинден тартып жүргөнбүз. Метро Текстильский метродо Диндемен деген мужской кийим кече дүкөндөрү бар. Азыр буюрса, метро Новогиреево метрого эки дүкөн ачкан, финалыны, мужской, женский. Азыр өзү кыскача маалымат берсин. Ассалому алейкум, мекендештер жана Тез кабардын көрүүчүлөрү! Биз ушу магазин ачтык метро Новогиреево, точно адреси Свободный проспект 33. Метродон экинчи выходдон чыксаңыздар эле, экинчи выходдон мындай место киргизда, место встречи деп күтүп алат. Женский магазинибиз ТЦ Шангалда, минус экинчи этаж, а мужской магазинибиз болсо торговый дом Перовский, үчүнчү этаж. И прямо азыр анан кийин сиздер менен ушу Тез кабардын подписчиктери үчүн деп кичине мини розыгрыш деп кылайлы деп чечтик. Эң жакшы комментарий жазгандарга каалоо тилек десем дагы болот. Биринчи местого бир куртка, экинчи местого бир джинсы, үчүнчү местого бир кофта белек кылалы деп чечтик. Ошон үчүн жакшы комментарий жазыңыздар, обязательно российский номериңизди калтырыңыздар, мен сиздерге байланышам. Анда биз менен болуңуздар, азыр одеждабызды реклама кылып, сиздерге көргөзөбүз, ценаларын айтып, женский дагы, мужскойду дагы. Урматтуу мекендештер, мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар, сразу жазыңыздар, номериңиздерди калтырыңыздар. Метро Новогиреево келгениңиздер, экинчи выходдон чыгасыздар, чыкканда деген жазуу бар, баарыңыздар билесиздер. Бул жака бурулуп эле, мен бул жака тартып коеюн. Бул жака, мына ушул торговый центр ичине киресиздер дагы, үчүнчү кабатына көтөрүлүп, ошол жерде бул мекендештин ошол жерде кийимдери бар. Азыр ошол жака барып, силерге толугураак ценаларын айтып, кийим кеченин түрлөрүн баардыгын көргөзүп беребиз чагылдырып. Экрандан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар, туугандар. Достор, мына торговый центрге кирдик. Бул жерде мужской магазин жайгашкан. Мындай жөө чыксаңыздар да болот жана лифттен чыксаңыздар да болот. Үчүнчү этаж, үчүнчү этаж чыгып эле прямо басасыздар. Кеттик анда. Биз пешком эле чыгып кетели, э? Жөө эле чыгып кетели. Достор, үчүнчү этажга көтөрүлөсүздөр, көтөрүлгөндө эле прямо басасыздар. Анда биз менен бирге болуңуздар. Бул магазинди качан ачтыңыз эле? Магазин ачылганга бир 3, 2 ай болуп калды да. 2 ай болуп калды, а? 2 ай, 3 ай где-то. Жаңы мына жакта женский жакта эле ошондой болуп калдыбы? Женский сентябрдан баштап. Бирок мына белектерди коюп, аябай сонун кылдыңыз, э? Женскийди дагы азыр бияка дагы белектер коет. Эгерде 6000ден 7000гече соода кылып кетсе, свыше 7000, биз ушу Ал нерсеге дагы белек берилеби? Ооба, бир ремень берилет, шапка берилет. Ассалам алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Кайсы четтен баштайлы эми? Биринчи азыр сразу реклама кылып баштайлы, ар бир товарды көргөзөлү. Комментарийге все равно жазышат. Ооба. Лучше кийимди көргөзбөйсүң, ошон үчүн кийимди биз мына классика образдан баштайлы. Классика мындай рубашкалар бар, ценалары түрү бар, цвети дагы 1900 рубльдан, качествосунан хб эчтеке болбойт, түлөбөйт, чоюлуп кетпейт, мындайча качествосуна жооп беребиз. Мындай айткандачы, ушу рубашкаларга мындай классика рубашка башталат. Мындай джинсы менен, брюки менен бир жака барсаңыздар, кийинип кетсеңиздер болот. Карасаңыз, туугандар, цветтери өтө көп, качествосу мындай, көрдүңүздөрбү, жакындан тартып койсоңуздар деле болот мындай. Анан кийин бизде мындай классический кофталар бар, булар дагы ушу мындай более классический модель, эмне замок менен, пуговица менен. Карасаңыздар, цвети дагы өтө көп, выбор кеңири. Мындай айткандачы, келип көрүп кийинип кетсеңиздер болот. Мына ошо спортивный кофталар бар, карасаңыздар. Бул товарлар Кытайдан келет, Гуанчжоудан. Мына качествосу да өтө сонун, сапаты дагы түлөбөйт дагы, качествосучу. Үч расцветкасы бар экен, карасаңыздар. Модель бул более молодежный, азыр фирмасы Поло, вышитый, өтө сонун. Жана мына ушун чисто мындай кофта, без ничего. Бунун расцветкалары дагы беш расцветкасы бар. И жана ушуга окшогон эле дагы, бирок эмне вышитый Поло. Мындай алты расцветкасы бар экен. И жана более классический вариант, тоже мындай замок менен. Карасаңыздар. Пиджак менен кете берет экен да. Пиджак, мына отдельно кийсеңиздер болот. Мына свитшот деп коет мыналарды. Ушунун беш расцветкасы бар. Больше мындай, более спортивный варианттары бар. Анан ошо биз азыр кыш бүтүп, весенний сезонго даярдык көрүп атабыз. Курткалар келген, азыр курткаларды да кичине тааныштырып кетейин. Ошо товарлар келди. Ошо азыр все равно азыр күн ысса, кийинесиздер, өзүбүздүкүн колдоп, өзүбүздүкүнө кийинип кетели. Анан дагы бир эскертип кетейин: бизден эгерде 7000 соода кылсаңыздар, бизде ремень, шапка, кепка бесплатно. Бесплатный. 7000 соода кылган адамдарга биз мынтип айтабыз, ушундай акция болуп атат, ошо 7000 соода кылсаңыз, ушинтип алып кетсеңиз. Канча ай болот бул? Бул ошо до конца февраля кылайлы деп чечтик. Февралга чейин. Ооба, мекендештер үчүн. Анда мүмкүнчүлүк бар экен, келиңиздер. Эмне дегенде, все равно ременди, мына кожаный ременди 1200дөн аласыңар, шапка деле бир 8-9 сом турат экен дачы. Акчаңыздарды экономдойсуздар, өтө сонун белек да. 2000-3000 болот экен да, ошондо 7-8 миң кийинген болсо, 2000-3000 сом кийим алып кетет экен. Ошо да, бесплатно беребиз да. Жакшы. Ошо анан кийин мындай классический, более классический, мындай качественный, баалары 3400, 3500, 2700дөн. Карасаңыздар, баалары да өтө: 2700, 3400. Мына окшогон двухсторонний эмелер келди, курткалар эки бети, бирөөсү серый, бирөөсү мындай. Карасаңыздар, цвети дагы мындай. Размерный ряды 46дан 54, 56га чейин бар. Мынаны карасаңыздар, качествосын, цветтерин караңыз. Мына окшогон 3400 дейт. Лоро Пиана, качествосы молодежный, модели молодежный. Карасаңыздар, өтө сонун. Конечно, өзүбүзгө кийгизсек болот эле, бирок бул жерде биздин размер илинбей турат экен. Ошон үчүн азыр мындай эле реклама алып кетели. Мына окшогон курткалар келди, мына более молодежный, мына окшогон двухсторонний курткалар от фирмы Puma. Цветтери карасаңыз, цветтери выбор көп, если что, туугандар. Анан кийин мына окшогон бүгүн алып келдик, ветровкалар бар. Мындай окшогон, өтө качествосу сонун. Бул жамгырга да? Жамгырга суу өтпөйт, если что, сонун, мындай дышащий. И карасаңыздар, бул мындай более такой спортивный модель экен. Жок, бул башка, сәл вариант. Мына карасаңыздар, качествосы от фирмы Nike. Выбор өтө көп. Келип келсең, ал жакта эле, бирок ал чоң место да, азыраак илинип калган да. Бирок кичинекей место, көпкө илгенге байланыштуу, может, выбор көп, бирок выбор өтө жакшы. Азыр осенний сезонго келгенге байланыштуу ушу выборду өтө сонун кылып койдук. Ушулар мода болду да. Ушу барашкалар, ушулардан. Көбүнө көрүп калдым. Көбү азыр как раз весна алсаңыздар болот. И бизде ошо спортивный костюмдар бар, полный мына жерде ряд спортивный костюмдар кеткен, спортивный костюмдарчы. Бул жерде үстү, асты, асты деле, үстү деле бар экен, э? Мына жерден полный спортивный костюмдар бар, модельдери өтө сонун. Мына ошогон карасаңыздар, качествосын. Плащевка, бул плащевка эмнеси жакшы: жууганда чоюлуп кетпейт или бирдеке болуп кетпейт, өтө сонун да. Анан ыңгайлуу дагы, жамгырда да, азыр весна как раз жамгыр болот, кийсеңиздер өтө сонун. Мына ушу расцветкалар, аркасында расцветкалар. Келесиздер, мына тандайсыздар, кыздар размер таап берет. И полностью эме, мына жерден, мына ушул жер акция болуп атыптыр, азыр ценаларын айтып кетейин. 800 рубльдан болуп атыптыр. Мына окшогон бир штуктан калган окшойт, 800 рубльдан коюп коюптур. Анан, достор, бизге мындай классический эмелер да келди, жилеткаларчы. Карасаңыз, качество от фирмы Поло, ценасы 2500. Мына ошол. И карасаңыздар, черный эмнеде үч расцветкасы бар экен. И мына башка модель, карасаңыздар, мында үч расцветкасы бар экен. Азыр как раз мына весна, жаз келгенде башталды уже. Мындай толстовка менен кийип алсаңыз болду, нормально болот да. Бул ценасы 2300 экен. Мына окшогон Поло, өтө сонун, качествосу дагы. Бул дагы көйнөктүн үстүнө, бияка бул жака болгондо кийип алсаңыз болот. Особенно мындай такси закарларга өтө ыңгайлуу го дейм, куртканы кийип жүргөндөн көрө. Мына качестволору, цветтери мындай от фирмы North Face. Мына ошол үч расцветка келиптир. Мына өтө сонун выбор, карасаңыздар, жилеттерине модель где то бир 20 модель бар да, разный цветтери менен, эмеси менен, модельдери менен. Мына окшогон өтө сонун, карасаңыздар, модель дагы башка, Поло фирма. И мына. Размерлери бар пока, булар жаңы келген. Бул дагы эки двухсторонний, бул да двухсторонний, фирма Пума, двухсторонний булар дагы. И анан кийин мыналар дагы кечээ келди, мына товарлар. Классический модель, более классика, мындай айткандачы. Джинсы, брюки менен кийсеңиз, өтө сонун. Модельдерин тартып коесуздар. Размерлери бар. 46дан 54, 56га чейин мына. Азыр бияка өтүп алайын, а. Мына модельдерин, качествосун карасаңыздар. Бул чисто кнопочка экен, өтө сонун. Өзүнүн мына отурушу хам мындай лекалы дагы өтө сонун кылынган да. Фигурага отурган чик отурат. Мына фирма Поло, карасаңыздар, синий цветтен. И мына расцветкалары. Бул, если что, модели мындай кээ биркилерге ар кандай. Бирок узунураак, бирок кыскараак, ошон үчүн обязательно кийип көрүңүздөр. Мына жерден эле, мисалы, 15 түрлүү куртка. Поло фирма модели. Ушул расцветкалар карасаңыздар. И классический вариант мына окшогон. Өтө сонун да, молодежный тоже. Мына окшогон. Сиз мындай алгансыз а бүгүн, а? Өзүңүз алып келдиңиз. Өтө сонун бекен? Баягы эмелерди кийип жүрдүңүз го, мероприятиялар. Көрүнгөн молодежный. Ценасы 3500 рубльдан. Анан, достор, дагы көргөзүп кетейин. Бул жакта джинсылар экен. Баягы буларда джинсылар бар бул жерде. Азыр сизге көргөзөм. Бул жерде джинсылар өтө сонун. Выборы дагы кеңири, джинсыларчы мындай. Джинсылардын түрлөрү бар экен. Түрлөрү бар, Размерлери, цвети, түрлөрү бар. модели, келип спокойно мындай общий кийип келсеңиздер болот да. Общий. Баштан баштап бутка чейин, э? Баштан баштап бутка чейин кийип келсеңиздер. Эч раз сарпай деп Мына коелу. полный сарпай кылып келсеңиздер болот. Анан кийин бизде мындай джинсыларга, бул кичинекей размерлерге скидка кылдык. Мына мектепте окуган балдарыңызга деле размерлер бар. 7, 8 класста окуган, ушу Москвада болсо кийинип келсеңиздер болот. Бул джинсылар 999 рубль да. 1000 рубль деп коелу, мына айткандачы. Булар ошо акция кылайлы деп чечтик. Булар бирден калганга байланыштуу кичинекей размер калып кетти. Ошого 1000 рубльдан келип кетсеңиздер болот. Бизде мындай азыр ушу көбүнчө ушу метро жүргөн балдарга көп сумка сурашып калат. Сумка деген выбор да көп, кожаный. Мына ошонун по акции джинсыларыбыз бар, чоң размердегичи. Булар да 1000 рубльдан келип, чоң акелер болсо мындай 1000 рубльда джинсылар бар өтүп. Булар по акция болуп койдук. Шапкалар бар ар кандай. Күзгүлөр. Модель. Жогорурак экен, а? Азыр ушу веснага да, Сезон, ушу уже как раз, да. сезонго да, ушулар сезонго. Булар 500дөн, 400 рубльдан. Выбор көп, туугандар. Бул жакта кепка көргөндөй болдум окшойт. Кепка да бар. Ушу кепкаларыбыз да бар. Достор, ушу бизден 7000 суута алсаңыздар, кепка или шапка, ремень подарок. То есть эгер сизге кепка керек эмес болсо, шапка кошуп беребиз, же шапка менен ремень. Ошон үчүн келип өзүбүздү колдойлу, өзүбүздөн кийинип кетели, туугандар. Метронун жанында өтө ыңгайлуу, метродон экинчи выходдон чыкканда эле сол жакта карасаңыз эме болот, ушу торговый дом Перовский болот. Ошо. Анан кийин бизде ушундай эле саат, носки, китептер бар. Өзүңүздөрдү өнүктүрөм десе, Жайнамаз да бар экен, а? Жайнамаз. Өтө мындай сонун китептер бар. Өзүбүз окуган, өзүбүз мындан өткөндө практика жүзүндө да колдонуп жүргөн китептер. Чисто мындай китеп керек болсо, обязательно кайрылыңыздар. Биз метрого чейин доставкалар бар. Үйүңүзгө чейин даже жеткизип беребиз. Мына китептер, мисфактар, мусульманский, мына ошончо жыттуу мындай китептердин ар түрү бар. Ошон үчүн келип кетиңиздер. Азыр биз женский магазинге баралы. Ата кичине реклама алып кетели. Туугандар, Кудай буюрса азыр ошол жака барып, ал жактан дагы тартып, дагы толугураак маалымат беребиз. Анан азыр коштошпой эле турайлы. Ошо биз менен чогуу болуңуздар. Достор, бул экинчи тарап, женский магазинибиз торговый центр Шангалда жайгашкан. Биз менен бирге болуңуздар. Достор, бул биздин женский магазин торговый центр Шангалда жайгашкан. Минус экинчи этаж. Названиясы Бишкек деп койдук. Машалла, сонун кылыпсыздар го. Бул кандай ойго келди мындай тагыш? Бишкек деген эми кичине мындай баягы мурун Биз соода кылып жүргөнүбүздө баягы Бишкек брюкилерди сатканбыз да. Анан орустар эми жакшы билет да Бишкектин товары сонун экенинчи. Ошон үчүн көп орустар кирет, мындай киргенде эле, Бишкек деп көргөндө эле, «Бишкекский качество» деп коет да, качество сонун. Кыргызстан товары деп сразу эле сезет экен. Сезет. Анан кийин ошо «Бишкекскийби?» деп мына көп киргенде орустар, в основном орустар кирип атат, эжекелерибиз да кирип атат, ушу Новогиреевде жашаган эжекелерибиз. Бирок мындай торговый центрдин ичине киргенде көп эле орусча жазууларды көрүп, мындай Бишкек дегенди көрсөң, мындай башкача кызыктай болот экенсиң, өзгөчөлүк, а. Эми албаса дагы, мындай кызыгып, качествону кармап алып кеткендер көп да орустарчы. Анан кийин биякта маникюрда отурган орус эжелер дагы мынтип кирип соода кылганын көп байкап калабыз. Ошон үчүн название да необычный, мына кичине болсо Кыргызстанды эстетип, мындай Бишкекте название койдук. Машалла. Азыр кичине товарлар менен, анан кийин ценалар менен тааныштырып кетем. Биринчи баштайлы. Мына ошо азыр бизде ушу бери уже весеннийге товарлар келип калды. Мына ошон пальтолор, мына ошон костюмдар, карасаңыздар, бизде хиджабты койгонбуз. Пальтолордун расцветкалары өтө көп. Биздин Инстаграмдан дагы товарларды көрсөңүздөр болот, Бишкек Стор деген. Двойкалар. Баракча Бишкек Стор. Бишкек Стор деген кирсеңиздер, полный ценаларын жазып, полный маалымат ошондон алсаңыздар болот, эжекелер. Ошо бизде сумка коюлган, могу брюки. Бул жери кичине кичинерээк, ошон үчүн мындай ыңгайсыз болуп атат көргүзгөнүмчү. Мына ошо двойкалар, основном товарлар ушу Турциядан, Кореядан заказ кылганга аракет кылабыз. Основном ушу көбүнчө өзү Бишкектен келет, тигилген, мына Бишкектен тигилгендер. Пальтолор Бишкектен тигилет. Мынау сонун экен спортивкалар, эже карындаштар. Эже карындаштар, буларга дагы чыгарып көрсөтүп коелу, а. Расцветкалары. Материал деле жакшы окшойт, а. Ооба, буларга да скидка болуп атат, 2900 рубльдан. Бул алты жети расцветкасы бар, двойка, алып кетсеңиздер болот. Будан бияктан киргенде эле эжекелерге хиджаб койгонбуз, өтө көп сурап калышат. Охо, мынакей. Выборы дагы, расцветкалары да түрү бар экен, а. Жоолуктун түрү бар, джинсы, анан сумка, мындай худи, курткалар. Осенний дагы эртең товар келет, кудай кааласа. Стильный кийимдер экен да, эже карындаштар. Өтө сонун кийимдер, качествосы карасаңыздар, курткалар. Эле мындай экен да, узун куртка, короткий курткалар бар экен да. Платья, баардык нерсени таап кийинип кетсеңиздер болот. Мына жака өтүп, мына хиджабтарды тартсаң, ак, кара, көк, жашыл дегендей. Анан, достор, бул магазинде дагы мындай эжекелер үчүн мындай акция кылайлы деп чечтик. 7000 соода кылсаңыздар, белекке ушу сумка алып келсеңиздер болот же хиджаб алып келсеңиздер болот да. Ошон үчүн өзүбүздү колдойлу, кийинип келип, конок болуп кетиңиздер, албасаңыздар да көрүп кетиңиздер кийинип, чтобы алгангачы. Ошо, рахмат сиздерге келгениңиздер үчүн. Кошумча маалыматыңыз барбы? Кошумча маалымат ошо, кийиниңиздер, көрдүңүздөр. Азыр бир ушу жакшы үч комментарийга жазгандарга белек берели деп чечтик аны. Сонун, аябай сонун. Ошо жакшы каалоо тилек жазсаңыздар болот. Ошо основном мен өзүм тандап, россия номер калтырсаңыздар болот. Өзү биздин адреси Свободный проспект 33, метронун жанында, көрдүңүздөр. Метронун чыккандан кийин эле Киргизия, сол жака карасаңыз, мужской магазин көрүнөт, сол оң жака карасаңыздар, ТЦ Шангал. Экинчи выход канча эле бул жактык, женский? Бул жакта экинчи выходдон. Экинчи выход. Биринчи выход, үчүнчү выход ремонт болуп атат, бирокчу кудай кааласа, ага ачылып калса, үчүнчү выходдон чыксаңыздар болот. Ошо, туугандар. Урматтуу мекендештер, келиңиздер, ушундай өзүбүздүн кыргыз бир туугандар, кыргыз мекендештер өнүп өсө берсин, иншалла. Аллах таалам иштерине ийгилик берсин. Амин, амин. Ар дайым Кыргызстанга, баардык жактарга ушундай филиалдарын ачып, өзүбүз өсө берели, туугандар. Келиңиздер, өзүбүздү колдойлу, өзүбүзгө барып, өзүбүздөн буюмдар сатып алайлы, туугандар. Ар дайым ынтымакта болойлу, биримдикте болойлу, кайсыл жерде болсок дагы Алланын сактыгында, коргонунда болойлу. Кудай буюрса, биз дагы да жакшы видеолор чыгарганга аракет кылабыз. Сиздер биздин каналга катталып, комментарийге жакшы сөздөр жазып, Москвадагы тууган уруктарга, иш группаларга ушул видеону сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар. Сиздерге дагы сооп болот буюрса. Неге дегенде, бул жерде сапаттуу сонун кийимдер, келип кийинип кетиңиздер өзүбүздүн кыргыздардан. Жана комментарийге сонун сөздөр жазгандарга белектер, сонун белектер, туугандар. Сөзсүз келиңиздер. Анан тез кабардан келгендерге сөзсүз түрдө скидкалар болот, а, буюрса. 10% кылып беребиз. Тынч болуңуздар, туугандар, аман болуңуздар, сак болуңуздар. Ассалам алейкум баарыңыздарга. Ассаламу алейкум.